Урматтуу мекендештер, биз буюрса, мынакей, доктор Тарьер менен сүйлөштүк. Сентябрдын 5ине чейин, э? 7сине чейин. А, сентябрдын 7сине чейин Мээрим стоматологиялык клиникасында пломба бекер болот. Буюрса, келиңиздер, ден соолугуңуздарга кам көрүп кетиңиздер. Ооба, бир туугандар, баарыңыздарга ассаламу алейкум. Биз азыркы учурда Мээрим стоматологиялык клиникасына келип отурабыз. Буюрса, бул Римская метросуна жакын жерде жайгашкан, Рогожский вал 6-домдо. Мынакей, ушул жагынан киресиңер, ориентирди карап алсаңар болот. Унааңыздар менен келсеңиздер, мына ушул жерлерге же болбосо бул домдун ал жагында дворго деле токтотуп келе бересиздер. Москванын так центри. Келесиздер да, бул жактан киресиздер. Буюрса, видеонун башында айтылгандай эле, 7-сентябрга чейин кимдир бирөө келип жетишип калган болсо, жетишип калды. Баардык тууган уруктарга, жакындарга видеону сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар, алар дагы ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып калсын. Клиникага келесиздер, 7-сентябрга чейин пломбаны бекер кылат. Иштөө убактысы эртең мененки 9дан кечки саат 9га чейин иштейт. Ориентирди көрүп турасыздар, туугандар. Мынакей, бисмилля, ушул жерден киребиз. Доктор Тариелге алдын ала жазыласыздар. Ушундай түп түз кирип келебиз, туугандар, түп түз кирип келебиз. Бул жактан бахила кийебиз, үстүңкү кийимдерди ошол жака чечип коебуз. Мынакей, бул жер, мынакей, бул жерде кыз болуп турат. Ошол кызга мен ушунчанчы болуп жазылдым, ушундай болуп келдим деп туруп эле кирип келе бересиздер. Доктор Тариел өзү мынакей, бул жакта. Ассаламу алейкум деп өтүп келе беребиз. Бул жактан, мынакей, бул жак эшик, бул жак эшик, бул жак эшик. Территориянын баардыгы ушул доктор Тариелдин клиникасы, туугандар. Анан эң бир биздин кыргыздардын клиникаларынан айырмаланганы оңдолгон микроскоп аппаратура менен карап лечение кылышат. Бул мисалы, башка клиникаларда, башка жерлерде силерди карап туруп, бул тишиң жарабай калыптыр, жулуп салыш керек деген болсо, бул жака келсеңиздер, микроскоп аркылуу көрсө, балким, леченияга подлежит болсо, лечение кылышат. Ошол, туугандар, жогоруда айткандай эле, брекетти бөлүп төлөө жолу менен койдурсаңар болот. Биякта иштеп атышат, көп деле тоскоол болбой эле. Доктор Тариел, бир эки ооз сөз кошумча айта тургандар барбы? 9дан 9га чейин иштейбиз. Метро Римскийден 5 мүнөт, достор. Анан пломба боюнча пломбаны бекер коюп атабыз, шашылыңыздар. Анан если нервке жетип калса, нерв ооруп атса, нервти алыш отдельно акысы болот. Вот аны эске алып коюшуңуздар керек, ошол. Доктор Тариелдин клиникасы тааныштырдык. Видеонун башында айткандай эле, жалпы Москва шаарындагы эмгектенип жана жашап келе жаткан биздин мекендештерге, туугандарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар, ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып калсын. Бул жердин адистеринин баардыгы моомдолгон сертификаттардын ээси, мастерлер, көптөгөн тажрыйбасы бар адистер. Андыктан өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды ушул жака дагы доверять этип келе бериңиздер. Кыргызбайдан келдик деген сөздү айтканды унутпаңыздар, туугандар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум, кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө коштошобуз.